Мынау, урматтуу окуучулар, бир маселе бар да. Азыр ар кайсың айтып атасыңдар: бирөөң жанагы юрист таңдап алдыңдар, бирөөң жанагы мед академияны таңдап алдыңдар да. Булар сендердин азыркы учурдагы кыска ойлоруң. Мен ойлойм да, вот карап тургулар да, мындай угуп жүрөсүңдөр, үч диплому бар экен, төрт диплому бар экен деп угуп атасың да. Азыр баштап окуган сендердин таланттарың ачылат да. Ойлоруңа келбеген окууду барып окусаңдар, ушул окуудан дагы бир жыйынтык чыгара аласыңдар да. Таланттарың аябай ачылат. Карап тургулар, ушудан бир эле окуу менен чектелип калбайсыңдар. Маселен, бир эле окуу менен чектелип калбайсыңдар. Ар бир окууду мындай өздөштүрүп, таланттарыңды ачып, жакшынакай окуп кетсеңдер болот. Ошондуктан өздөрүңдү өздөрүң азырдан баштап чектей койбогула: мен ушу менен эле бүттү, мен ушу менен эле калып калам. Жок, кудай буюрса, окуп баштай бергилер, ары карай сендердин көздөрүңө эле көрүнөт. Биринчи класска барганда сендер биринчи класс менен токтоп калган жоксуңдар да, экиге өттүңдөр, үчкө өттүңдөр, аягында 11ге барып бүттүңдөрбү? Предметтер кошула берди го, жаңы жаңы предметтер кошулуп. Ошол сыяктуу ар жака барып окугандан кийин көздөрүң ачыла баштайт, таланттарың ачыла баштайт. Жаныңдагы кишилерди көрүп туруп эле: «А, буга окусам болот экен, мындай кылып жумуш иштесем болот экен», — деп таланттарың ачылат. Кудай буюрса, ушундай жакшы келечекти мен сиздерге каалайм. Биздин Кыргыз Казак университетинин эшиги сиздерге дайыма ачык. Кандай факультет болсо да, бизге келсеңиздер, бизде ар түрдүү факультеттер бар. Условиябыз аябай гибкий: контракттын негизинде эки бөлүп төлөп, үч бөлүп төлөп окусаң дагы, биздерге мындай сиздердин мына шарттарыңызга карайбыз. Анан окуу билүү берим бизде аябай мына ошого окшогон, мына Күнсулуу Рахметгалиевна окшогон полковник милициянын опыту көп, тетиги жакта юрист кызыбыз отурат, эжекейлерим ушуга окшогон. Ар жакта бизде профессорлор бар, доктор науктар бар, толтура жакшы мугалимдерибиз бар, аябай сапаттуу билим бере турган, чет мамлекетке, Казакстанга чыгып билим алып, обмен опыта кылып келе турган бизде мүмкүнчүлүктөр аябай көп. Ошондуктан сиздерди чакырабыз, биздин окуу жайга келип да окуп кетиңиздер, көрүңүздөр, таңдаңыздар, аябай башка да окуу жайды көрүңүздөр, салыштырмалуу түрдө, анан кийин келип бизге да окуйсуздар.